Hazır akırındık men götürülöt. Постепенно. Бир ашып кетсе бир 9'dan баштап берип атабыз, эми акырындык менен нормализовать айтып этилет. Жакшы кудай бурса. Бирок баягы бир температураны 40 градустун тегерегинде температура кармалып турду да. Атап эле өчкөн жок. Азыр мына бүгүн уже 50'den ашып 57 болуп атат подача ысык суунун температурасы. Ысык суу менен атап элени бир эле эмеден кетет турбадан. Уже акырындык менен нормализовать этет. Атап элени өчкөн жок. Төккөн жокпуз. Болду. Ошо жакшы. Чыдайбыз. Нормально. Көчө күнү 40 градус белдик ичине отопление, жылуу суу келип атат. Кудайга шүгүр. Башка түшкөндө көтөрүш керек да. Туурабы? Жыгылып калбай. Ооба. Эми мындан аркысы жакшы болот го, наверное. Жылуулук кудайга шүгүр, жакшы эле азыр. Андай деле өчүп, устап калган жери жок. Көчө күнү жылуулуу болдумун, баякыдай ысык деле болгон жокмун, үйлөр жылуу эле. Ошо баардыгы жакшы. Ошо теплосеттин дай жумушчуларына рахмат. Жакшы постоянно карап, контролдоп эметип турушат. Биз мен ойлогом, эме жарылгандан кийин, тез жарылгандан кийин үй мустак болот го деп. Бирок келсек үй жылуу экен. Бирок таң атканча батареялар биздики жылуу эле болуп туруп да. Үшүгөн жокпуз, жакшы бар тең. Тесттин кызматкерлерине рахмат. Ошондой, бирок бир гана сууларыбыз, ысык суубуз мустак болду, калган сууларыбыз агаты, батареяларыбыз жылуу, жакшы. Жылуулукту берди, ысык суу келди. Вовремя теплосеть отреагировала. Рахмат правительствогузга. Ну, негизи турле калдык, эми авария бул. Кырсык болду. Анан бүгүн негизи жылуу эле. Отопление бир аз слабый болгон менен негизи анан обогреватель салдык. Эки жаш кызыбыз бар, кичинекей. Жакшы эле буюрса жакшы. Жылуу эле. Паника болгон жок, жакшы эле пока баягы жылуулук калды да еще. Ушол жылуулук 2-3 күнгө дагы жетет окшойт, анан ага чейин тигилер да жасап коюшат деп ишенебиз.